Adakhan Madumarov prezidentke joop qaytardı. Abaktağı Japurt karmalgandar Sadır Japarovka impeachment jarialaşdı. Matraimovtun kolun öpkön uçurdu tartıp alğan bala savaldı. Uşunday kabarlar menen çıkarılışta baştay mamansızdı. Abaktağı Gemprovat işi boyunca ayıptalıp jatkandar konstitucianı buzup jatkan üçün prezident Sadır Japarovtı toktoosuz kızmattan ketişin talap kılıştı. Алардын билдирүүсүндө Баткендеги соңку эки кандуу окуя, Гемпроват кумтор сыяктуу ген байлыктардагы коррупция, соттолгон кылмышкерлерди мыйзамдаштыруу, адам укуктарын бузуу менен катар азаттыкка окшогон эркин медиаларды жабуу, кустуруу парламент менен соттун ишине киригишүү деген бийликтин 7 мыйзам бузуусу айтылган. Gemperavatçılar, sizden hiç kaçan geçirim sorabayız. Sebebi, biz mamleket el mıyzam aldığında hiç kanday günü kılgan jokpuz. Teskerinçe konstitucia mıyzamdardı 2 yıldan beri siz özünüz PKASSÇ komandanız menen buzup jatasızlar. Oşonduktan özünüz bizden elden geçirim sorap, prezidenttik kızmattan öz ıktıyarınız menen tınç ketseniz tura bolot deb esepteyiz. 2 yılında elge biri de aytıp konstitucia başkanı jazdırıp algan ıygarım ukuktarınızdın kaysınısın buzdunuz, kaysınısın atkar albadınız, kantip Kırgızstandın bütündügün buzdunuz, ölkönün elden koopsuzluğun kandayça korgoy albadınız, gömüskö bilikti, gömüskö bayılıktı kantip tüzdünüz, sottolgon kaçkın murdağı prezidentler, alardın taraptaşlar menen emne maksatta bir muştumga birigip jatasız, elden bayılığın jakın adamlarınız menen emnege talap çaçıp jatasız, jana başka günü öngüzdün barın faktılar menen görgözüp, sizge komduk impeachment jarayalayız. Bu kayrılığa prezidentlik administrasiya azırınça komentarii berelek. Саясий туткундар темасына кошумчалай кетсек, аталган иш боюнча абак толтурган жарандык активист Элгиз Шаменовко дагы бир айып тагылды. Бул тууралуу жактоочу Замир Жошов билдирди. Айтымында Шаменов бийликти күч менен басып алууга айыпталып жатат. Азыр Элгиз Шаменовко Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы тарабынан төмөндөгүдөй кошумча айып козулду. Кыргыз Республикасынын конституциясын бузуу менен бийликти күч менен басып алуу же күч менен кармап туруу, ошого тете конституциялык түзүлүштү күч колдонуп өзгөртүүгө багытталган аракеттерди уюштурууга даярдык көргөн. Бул белене боюнча жаза катары мүлкүн конфискациялоо менен 10 жылдан 15 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратуу каралган. Райымбек Матраимовтун колун өкүл баласы өөп жатканын видеого тартып алган жигитти Бишкектеги түнкү клубтардын биринин жанынан салап кетишти. Жабырлануучунун унаасы дагы талкаланганы маалымдалды. Бул тууралуу Кактус медиа сайты укук коргоо органдарындагы булактарына шилтеме кылып жазды. Расмий түрдө Бишкек ШИБи мушташта дал ошол бала жабыркаганын ырастай элек. Кактус медиа билдиргендей, сабалган бала милицияга арыз жазган эмес, анткени кол салгандар анын жердештери болгон. Эскерте кетсек, тойдо Райымбек Матраимовтун колун өкүл баласы Кылычбек Саркарбаев өөп жаткан видео тарап, кызуу талкууну жараткан. Жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадумаров бүгүн 4 майда Конституция күнүнө арналган жыйында президент Садыр Жапаровдун кабарга курган маегиндеги сынына жооп берди. Эл өкүлү бийликтин калп айтуусу кадыресе көрүнүш болуп калды деп Жапаровдун айткандарын түгүндөдү. Мадумаровду көп жактырбайт, бирок мага баары бир, мен эч кимге жагайын деп аракет кылбайт. Чындык ушундай өзү. Конституция деп айтып атабыз. Конституция боюнча бизде Кыргызстанда бир күн да жашабайт. Ар ким келген өзүнүн оокатын өзү жасай берет. Кайсы президент конституцияны карманды? Эч ким карманган жок. Кайсы конституция кыргыз жаранына кепилдик берди? Эч ким берген жок. Мына мен Чолпон Турсуновна, Чолпон Эдиновнанын айткан сөзүнөн улам конституцияга такап айтайын. Парламент алсыз деди, тишсиз деди. Аны биз айтып келе жатабыз. Кудайдын кутту күн айтабыз. Муну ал туура эмес алып атасыңар. Бул туура эмес. Бирок агрессивдүү көпчүлүк бар. Билгенин жасап. Мына ошондой. Системный оппозиция барбы деп суроо койдум. Барса дагы кетейин. Бар. Бар. Садыр Жапаров айткандай 30 жылдан бери айтып жүрөт дегендей 30 жылдан бери системдик оппозиция бар. Бирок ага иш айтып атат Садыр Жапаров 30 жылдан бери депутат деп. Ага калп айтыш барбир болуп калды. Мен баарын эсептесем 11 жыл депутат болуп турмун. 19 жылды кайдан кошо койду? Баягы эле бюджетте кошкондой кылып кошо берет. Бирок эл ишене берет ошого. Мына ушундай уятсыздык болуп атат. Экинчиден, мына дейт алтын алтын деп кыйкырып Мадумаров менен Масалиев комиссия түздүрдү дейт. Айнанайын ата журтум түздүрдү го аны. Бул дагы калп. Кызылдай калп. Видеосу дагы бар, стенограммасы дагы бар. Атажурт фракциясы чыгып,
Kokuyu ile kokuyu gettiler gettik, komisyon tüzüyoruz dedik, komisyon tüzüştü. Madum arıfına masal ettin, tüp diye şey sucuk. Bırak düşüne mengirim anı. Soğunu satış gerek de vaydı dedik madum arıf dedik. Hanı alyans fraksiyası girgizdi. Bırak düşüne dağı madum arıf girdi. Ne olsundaydı, almayan sizce şey aldı. Bırak kalp aytır, calgan söylür, calgan malumat verir. Bu Kadriyes'e görmüş bu olup aldı. Kudayga şükür kıtayırı var, ıltayırı var, başka dağı tayırı var. Мына ушуну менен кетип атат. Белгилей кетсек, буга чейин президент Садыр Жапаров Кабар агенттигине берген маегинде Мадумаров 33 жылдан бери депутат болуп чоң саясатта жүрөт. Бирок тили эле сайрайт. Бишкекте туруп Москванын көчөсүн шыпырат деп депутаттын дарегине катуу сындарды айткан эле. Конституция күнүнө арналган жыйынга токтолсок, тандем юристтер уюму уюштурган иш-чарага Жогорку Кеңештин депутаттары, юристтер жана коомдук ишмерлер катышты. Анда баш мыйзамдын тарыхы, учурдагы абалы тууралуу сөз болду. Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Масалиев конституция көбүрөт өзгөргөнү менен элдин жашоосу жакшырбай жатканын белгилеп, ага мисал катары чет мамлекеттерге 1,5 миллион кыргыз жараны мигрант катары кеткенине токтолду. Мы с вами обсуждаем, что же происходит с Конституцией с нами, почему многострадальная Конституция уже 9 или 10 раз меняется, а жизнь продолжает идти тем же темпом, в том же направлении и с тем же результатом. Вчера буквально официально озвучили, что количество выехавших за пределы республики граждан на заработки превысило 1,5 миллиона. Это очень плохо. Из 3 500 000 взрослого населения 1,5 миллиона выехало на заработки. Я думаю, это не от хорошей жизни. И к хорошему это не приведет. Адилет укуктук клиникасынын жетекчиси Чолпон Жакупова сөз эркиндиги боюнча Кыргызстан артка кеткенин, акыйкатчы институтунун көз карандысыздыгы камсыздалбай жатканын белгилеп, Атыр Абдрахматованын кетирүү менен Жогорку Кеңеш өзүнүн көз карандысыздыгынан баш тартты деди. Отстранили инструмент парламентского контроля над ситуацией в области прав человека, да? Атыр Абдрахматову. Дело не в Атыре и вообще не в персональных, понимаете? Дело не в нашем отношении к Атыре, что вот она женщина, там, молодая, на что часто делают эти, как вам сказать. Дело не в этом, дело вообще в сохранении независимости этого института. Дело в принципе. Если парламент, ну, они сами уже как бы я не знаю, как еще надо от своей независимости бесконечно отказываться. Вы знаете, вот я просто поражаюсь от контрольных функций, когда отказываются. Это просто ужасно. Вот последний самый яркий пример. Это, конечно, противоречит как Конституции. Это противоречит законодательству, это закон, это противоречит в том числе и международным там, парижским стандартам в области независимости института омбудсмана. Отстранение не должно быть таким образом. Ал арада бүгүнкү Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Медералиев саясатчыларды жана кыргыз элин ынтымакка чакырды. Инеңер катары ынтымакта бололу деп кайрылып кетким келет деген Медералиев Конституция күнү менен дагы куттуктады. Урматтуу кесиптештер, аталган конституцияда кыргызга таандык болгон ата-бала мамилеси да камтылган. Үй бүлө коомдун негизи. Аталган конституцияда кыргыздын акыл кептери дагы камтылды. Улууну урматтоо, кичини ызаттоо бул элдин ыйык салты деген. Аталган конституцияда башка эл аралык укуктук ченемдик актылары, адамдын укуктары жана эркиндиктери менен кошо өзүбүзгө таандык болгон, кыргызга таандык болгон маданиятты, үрп-адатты дагы камтыдык. Ошонун арасында бир нерсе да бар, урматтуу кыргызстандыктар, сиздер менен бөлүшүп койгум келип атат. Ал деген ата-энеге камкордук көрүү балдардын ыйык милдети жана парзы болду, бүттү. Эч качан кыргызстан ата-энеси карыялар үйүндө болбошу керек деген терең философия жатат. Анын арасында урматтуу саясий топтор, саясий майданда жүргөн саясатчылар, араңарда жаш иниңер катары кайрылып кетким келет. Дагы деле баягы сөз, ынтымак, кыргызга таандык болгон ынтымак.
Kanday gana dürkürögen mamleket bolbozun bizdin atabaalarıbız aytıp ketken. Eğer de anın jetekçilerinin ıntımağı bolbozo, al mamleket barabara aldan tayat, al mamleket barabara başkalarga jem bolot. Al mamleketke eç uakta bereke kut kelbeyt, teskerinçe kut öçöt, güygünde jol tappayt. Oşon üçün, urmattuu kesiptештер, урматтуу кыргызстандыктар, саясий картада өзүбүздүн эгемен ордубуз бар, өзүбүздүн гербибиз бар, өзүбүздүн туубуз бар, өзүбүздүн конституциябыз бар. Ушуну барктап, баалап, амандыкта, тынчылыкта өмүр сүрөлү. Белгилей кетсек, эртең 5-чи майда Кыргыз Республикасынын конституциясынын кабыл алынганына 30 жыл толот. 1993 жылдын 5-чи майында кабыл алынган баш мыйзам андан бери бир нече ирет өзгөрүлүп, ушул тапта президенттик башкаруу системасы иштеп жатат. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга каттаоңуз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Кыргызстанда казино ачуу үчүн 84 миллион сом төгүп, биринчилерден болуп лицензия алган Гранд Казино компаниясынын президентке жакын адам Арзыбек Бурканов менен байланышы бар. Бул тууралуу медиа хаптын иликтөөчү журналисттери иликтеп чыгышты. Мурда аты чыкпаган, бирок бийликке таасири күчтүү Арзыбек Бурханов менен байланышы бар жаш жигит лицензияга эле 84 миллион сом бере алган чет өлкөлүк инвесторлорду тартып келди деп ишендирип жатышат. Бирок буга ишенүү албетте кыйын. Эми 55 жаштагы Арзыбек Бурхановдун өзү тууралуу да кайта кетели. Ал көптөн бери бизнес кылып келет. Эки ирет жогорку кеңешке депутат болгон, бир ирет Баткенди башкарган. Ушул тапта дагы Кыргызстанда өзгөчө өзү туулуп өскөн Баткенди бирден бир таасирдүү адам саналат. Анткени президент Садыр Жапаровдун мурдатан жакын саналашы. Арзыбек Бурханов өзү кызматта болбогону менен бир туугандары таасирдүү мамлекеттик кызматтарда турушат. Биз Арзыбек Бурхановдун өзү менен байланышуу үчүн компанияларына катталган телефон номерлерине чалып көрдүк, бирок бирине дагы жооп берген жок. Албетте, бул боюнча пикир болсо маек курууга даярбыз. Алгачкы сурообуз чынчынында Абдымановдун артында сиз турасызбы? Казинонун анык ээси сиз болосузбу деген болмокчу, даярдана келсе болот. Айтмакчы, бир топ тролль, фейктер бар эмеспи коргоп чыккан. Казино эми мыйзамдуу, мунун эмнеси жаман, муну эмне чыгарасыңар, тиги буу дегендей жазышы мүмкүн. Алар дубара кылып айта кетейин. Ооба, казино былтыр мыйзамдуу, адалдаштырылган деңизчи. А бирок анда эмнеге бул кишилер ачык чыкпай, күмөндүү жолдор менен компаниясын каттатышты? Гранд казино кумаркана иштетүүгө лицензия сатып алганы тууралуу 2-чи майда белгилүү болгон. Ал эми журналисттер кеп кылып жаткан Арзыбек Бурханов Бакиевдин Ак жол партиясынан шайланган жогорку кеңештин 3-чү чакырылышынын депутаты. 2011-12 жылдары Баткен облусунун губернаторунун милдетин аткаруучу болгон. Ошондой эле ал Садыр Жапаровдун жакын досу болуп саналат. Бурхановдун өлкөдө абдан чоң таасирге ээ экенин бир нече саясатчы депутаттар айтып келет. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев милициянын генерал-лейтенанты Молдомуса Конгантиевдин жаркын элесине жана 9-чу май жеңиш күнүнө карата Жалал абадта өткөрүлгөн көк бөрү боюнча турнирдин ачылышына катышты. Анда Ташиев демөрчүлүк катары байгеге УКМКнын атынан 1 миллион сом берип, Жалал абад облустук милициясына автоуна тапшырды. Жалал абад облустук милицияларга УУДУга, УУДУнун башчысы жердеби? Уудунун башчысына Молдомуз аке милицияда өмүр бою иштеп өттүбү, Молдомуз аке атынан деп туруп ушул уудуга бир жаңы машинени тапшырып коюп уруксат этиңиздер. Сузак районунун Телтору ат майданында өтүп жаткан мелдеште өлкөнүн 7 дубанынан келген 35 команда атсалышууда. Мелдеш 2-чи майда башталып, 9-чу майга чейин уланат. Соц тармакта транспорт министри Тилек Текебаевдин Балыкчы Тамчы Чолпон Ата корумдуу унаа жолунун курулушу менен таанышканы жана Ысык Көлдө жол куруп жаткан кытайлык подрядчыга катуу эскертүү берген видеосу тарады. Министрлик видео менен бөлүшүп, жолду куруу иштери 1-чи июнда аяктай турганын билдирген. Мына сизге 1-чи июлга чейин срок бар, бүтүп коёюн.
Если в будущем вы надеетесь спешиться, у вас сейчас спешиться, да? Хорошо, кенимынки, шитянцы. Атбашы районуна өзгөчө кырдаал абалы киргизилди. УКМдин маалыматы боюнча Атбашынын арпа өрөнүндө 2-чи майдан тарта аба ырайы кескин өзгөрүп, кар калың жаап жайлоодо 5 үй бүлө мал жандыктар менен калып калган. Учурда малчылардын тамак аштары жетиштүү, бирок мал жандыктардын тоюту жок болгондугуна байланыштуу малчылар жардам сурап кайрылган. Жергиликтүү элге жардам көрсөтүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам тобу тартылып, 680 түп чөп жеткирилди. Учурда жол каттамдары ачык. Ушул жана башка кабарларды биздин Facebook, Instagram, Telegram, TikTok жана YouTube баракчалардан окуп көрүп туруңуз. Алдыдагы эс алуу күндөрүңүз көңүлдүү улансын, саламатта туруңуз.